Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Талас областынан, Бакай Ата районунан Өзгөрүш айылынан мына ушундай бир типтеги арашан ургачы козулар сатууга чыгып атат, туугандар. Арашан кандуу десек туура болот. Бул козулардын бойлорунун бийиктиги 75, 76дан 80ге чейинки козулар. Жакшылап көңүл бурсаңыздар, буга чейинки чыккан дагы 17 баштан, жети баштан, 10 баштан чыккан кызыл козулар, мына ушундай козулардын баардыгы сатылган. Булар башка козулар, туугандар. Андыктан тез тез шашылып, калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар. Козулардын баалары 17 000 сомдон бир аз кеми бар. Доставка баардык багыттарга уюштурулат. Мына ушундай козулар, туугандар, Ютубка чыгаары менен, рекламага чыгаары менен тез арада эле сатылып кетип атат. Анткени мына ушундай козуларга спрос, суроо, талап аябай кандай күч. Андыктан чамдаңыздар, туугандар, калтырган номерлерге чалып, тез арада чалып байланышыңыздар.